Урматтуу ишкерлер, Жалал Абад шаарында чоң имарат, ангар ижарага берилет. Аябай жакшы курулган. Бул имараттын, ангардын узундугу 35 метр, туурасы 18 метр. 630 чарчы метр чыгат, бийиктиги ичинен эсептегенде 5 метр. Таза. Бул Чыңгыз Айтматов көчөсүндө жайгашкан. Бул жагы мына 500 метр барганда Сузак айлампасынан шаарга кирип келе жаткан чоң көчө, Кайрагаш тараптан мына жаңы мечит курулган, ошо мечиттен эле 200 метр өткөндө жолдун боюнда жайгашкан. Мына көрүп турасыздар. Алдындагы парковкасы дагы кенен, мына сырт жакка дагы 4 метрлик кошумча навес жасап алса болот. Суу бар, свет бар. Ал эми бул жагы болсо түз барганда Спутник кичи району. Солго бурулганда унаа базар бар. Ошол жактан бери келесиздер, туугандар. Спутниктен бери келесиздер. Бул жер өзү Спутникке кирет. Келиңиздер. Мына ушул имаратты сиздерге көрсөтүп коелу. Мына фура, андан башка оор жүк ташуучу унаалардын дагы кирип чыгышына аябай ыңгайлуу жасаган. Чатыры жабылып, бүт айланасын ушу тыныке тосмо менен каптап, жаап чыккан. Бул жерде склад кылып иштетсеңиздер болот, курулуш материалдарын саткан маркет кылып иштетсеңиздер болот. Же болбосо бул жерге жанагы сантехника саткан магазин кылып иштетсеңиздер болот. Айтор, бул жерди ичинен дагы кошумча жылуулап туруп, бул жерди чоң дүкөн, маркет кылып иштетсеңиздер да болот да. Азыр жанагы кийим саткан дагы сатуучулар аябай ушундай чоң имараттарды издеп атышпайбы? Мисалы, Эрнис Костюмс деген сыяктуу, Үмүт соода борбору, Эконом деген сыяктуу чоң кийим сатуучу дүкөндөргө дагы ушундай чоң площадка керек болсо, ушул жерде бир сүйлөшүп көрсөңүздөр болот, туугандар. Мына караңыздар. Полдон потолокко чейин таза 5 метр. Мына үстүнө поликарбонат менен тосуп койгон, жарыгы бул жагынан дагы, бул жагынан дагы кирип турат да. Астына стяжка куйган, ортосунда мына темир түркүктөрү гана бар. Жарыктарын коюп чыккан, свет киргизилген, туурасы 18 метр, узундугу 35 метр. Калькуляторго салып эсептегенде 630 чарчы метр чыкты да, таза. 630 чарчы метр, эми ушуну сонун кылып пайдалансаңыздар болот. Буга чейин мына бул жерде көрүп турасыздар, жана мыломоющий саткан соодагерлер склад кылып алып иштеткен экен эле. Азыр эми булар баягы товары аз болгон үчүн бул жерди лучше тапшыралы дагы кичинерээк эле склад алалы деп атыптыр да. Чоңураак склад каалагандарга ушул жер өтө сонун болчудай экен. Эгер кааласаңыздар, эки эшик болсун десеңиздер, бул жагынан дагы мына төрдөн дагы бир кошумча эшик ачып алса болот да. Бул жака дагы бир дарбаза койдуруп алса болот. Ошондо жана фура же башка чоң унаалар дагы аркасы менен кирип, жүктү жүктөп чыгып кеткенге, жүктү жүктөп келип түшүргөнгө аябай ыңгайлуу да. Ушул имарат, ушул ангар шашылыш түрдө ижарага берилет. Бир айга 120 000 сом баасы. 120 000 сомго аласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кандай болот? Болобу, туугандар? Биз экранга ээсинин телефон номерларын жазып койдук. Ошол номерларга азыр чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Жалал Абад шаары, Чыңгыз Айтматов көчөсү. Бул жагы Спутник, бул жагы Кайрагаш. Жаңы чоң мечиттин бир аз эле жогору жагында болуп калат. Эгер ангар издеп жаткандар болсо, склад издегендер болсо, дүкөн кылып, маркет кылып иштегенге чоң имарат издегендер болсо, мына ушул имарат сунушталат. Баарыңыздарга насип кылсын. Ушул жерде ким эмне соода кылса, соодасы жүрүшсүн, гүлдүрөсүн, өссүн. Көрүшкөнчө.